Атасынан айрылды, атанын баркын түшүнөт. Апасынан айрылды, апанын баркын түшүнөт. Баласынан да айрылды, баланын баркын түшүнөт. Азаптарды көп көрдү бул элди ойлой турган киши деп атпай журт, кыргыз калкыңыз бул сизден көптү күтүнөт. Демек, ишеничин актап калкыңын, иштеп бериңиз күчүрөп, иштеп бериңиз. Буюрса, ак калпак кыргыз калкы үчүн аябай күн түн күчүрөп. Өзүңүздү көргөндө коррупционер дегендер калтырасын титиреп, а биз болсо агайын тууган калк үчүн ак кызмат кылып берди деп рахмат айталы жүз ирет. Ал эми мынабу жерде карата ойлонуп көрүп санаса, ушул филармонияга президент болгону сиз эки жолу келдиңиз. Биринчиси бир ай мурун а жолук антты бердиңиз, экинчиси буюрса эстебес тобун көрдүңүз. Сиз президент болгону эң биринчи визитти те Россияга жылдыңыз, андан кийинки визитти Астанага бурдуңуз, мына үчүнчү визитиңизди эстебес тобуна кылдыңыз. Ушунуңузга рахмат. Биз эртеден бери турабыз таң отурган эл журт кубаттап. Кыскасы, маданиятты сыйласа, анда маданият үчүн мынабудай ак калпак калкты жыйнаса, ушунун өзү жакшыдан, ушунун өзү бакты да. Демек, биримдик менен өлкөбүз бийиктей берсин астыга. Шагылы болбой бел болбойт, адыры болбой төр болбойт. Билесиңер да башынан, маданиятсыз эл болбойт. Маданиятын сыйласа, Манастын улуу тукуму маңкурттарга жем болбойт. Маданиятын сыйласаң, ал өлкө такыр кем болбойт. Андан Амантай байке, нетели ырымдын ушул этеги, бакылдабай кебимди кыскартайын мен. Эми убакыт деген токтолбой учат экен. Себеби ынтымагыбыз бек болсун, ырыскыбыз көп болсун. Ынтымагыбыз бек болсо, алдыны көздөй жылабыз. Биримдигибиз бек болсо, бийикти көздөй чыгабыз. Ынтымагыбыз жок болсо, ыдырап барып тынабыз. Андан көрө келгиле, ынтымак жашоо курабыз. Кызыл тилдин барында кыйкырып турган чагында силердей кыргызга кызмат кылабыз.